Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Ассаламу алейкум, Универсал Кейждин каттоочулары жана күйөрмандары! Бүгүн биз Курчап мал базарына келдик. Малдардын баасын билип бермекчибиз. Лайк, подписка менен колдоп туруңуздар. Өткөнкүдөй эле кечээ күнү Хальмиондон мал базарынан видео чыккан. Ошол видеого лайк көбүрөөк басылган болсо, эмки базардан тартып келебиз. Ошон үчүн биз менен болуңуздар. Бүгүнкү жылы 2020-, 14-март. Анда эмесе, видеону баштадык. Уй канча экен? 65. 65 000 сом кеми бар экен. Базар канча сурады, ака? 58 000 сом сурап атты. Торпок эркекпи? Торпок ургачы. Торпогуна бир жума болуп калыптыр. Уйдан жакшы эле уй экен. Сүттү канча берип атат? Сүттү канча берип атат? 8 литр. Сары кеч. Сары кеч 8 литр. Торпо канча? Канчанчысы? Экинчи. Экинчи торпок экен. Сиз үйдү канча атасыз? Торпогу эркек экен. Канча? Уй канча? 70. Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы 70 000 сом. Базар канча сурады? Базар канча сурады? 65. 65. Сүттү канча берип атат? Сүттү? 8. Сүттү 8 литр берет экен. Бул эне баланын. Эне бала канча экен, ака? Эне бала канча экен? 75. 75 000, торпогу экинчиси. Базар канча сурады? Могул жерде 70 000 сом берип атыптыр. Сүтү канча бар? Ага, сүтү канча бар? А? Сары кеч. Сары кеч бир челек сүт чыгып атат. 70 000 сом баа болуп атат. Эне бала канча экен, ака? 65. 65 000 сом экен. Базар канча сурады? 59 000. 59. Торпогу канчанчысы? Адам тартпайм, ака. Канчанчы торпогу? Үчүнчүсү. Үчүнчү торпогу. Сүттү канча берип атат? 10 литрге жакын. 8-9 сүтү бар экен. Ака, эне бала канча экен? 65 000 сом. Торпогучу канчанчы? Ургачы? Канчанчы? Жаңы ачма. Жаңы ачма экен. Базар канча сурады, ака? 58 000. 58 000 сом сурап атыптыр. Торпок ургачы окшойт, а? Торпок ургачы. Интернетке четтим да, ака. Сүттү канча берип атат? Сүттү канча берип атат? 8 литр берет. 8 литр берет экен. Эне бала канча экен, ака? Эне бала канча? 75 деп атам. 75 000 сом экен могул эне бала. Базар канча сурап атат? 55, 50. 55, 50 сурап атыптыр. Торпок канчанчы? Төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы эркек экен. Сүттү канча берип атат? 6, 7, 6 берет экен. 6, 7, 8 литр берет экен, тоюшуна карап. Бирок уй чоң уй экен. Могу уйду сурайлы. Аябай кичине уй экен. Уй канча, ака? А? 55 кеми бар. 55 000 сом кеми бар экен. Базар канча сурады? Ар кыл сурады. Примерно 46 000 сом баа болуп атты. Торпогу биринчи окшойт, а? Экинчиби? Үчүнчү торпок экен, эркек. Үчүнчү торпок экен. 106 табылат экен. Жели аябай чоң экен. Өзүнүн жашына караганда. Бирок уй кичине. Өзүнүн канча кило уйлардан бага? Жылкы карайбыз, жака кел эле, жылкы карайбыз. Мен ошондой. Могул эне баланын канча, эне бала канча экен, ака? Ака? 63 сурашты. 63 000 сом сурап атыптыр. Могул торпогу. Өткөндө атасына алып берген. Торпогу эркек. Өзү канча деп атасыз? Жок, ошо бала менен сүйлөшөр, ошо өзү. Уй, өзү канча деп атасыз? 70. 70. Сүттү канча берет экен? Азыр курукта 8-9. Азыр 11-12. курукта 8-9 экен, көккө 12-13кө чыгат деп атат. Өзүңөр сөзүн уксаңар керек. Жылкылар жактан десем. Жылкы менен малдын. Я өзү кичине эле жер берди, жөн эле карап турат. Сизге жакшы берет. Эне бала канча экен, ака? 72. 72? 70 кам. 70 000 сом кеми бар экен. Базар канча сурап атат? 62 жалгы. 62 сурап атыптыр. Торпогу эркек окшойт, а? Канчанчы торпогу? Үчүнчү баласы. Сүтү канча берет экен? 6 литр сүтү бар. Азыр жан башынан көрсөтөйүн. Ага, эне бала канча экен? 70 000 сом кеми бар. Базар канча сурап атат? Базар 54,5. 54,5 миң сом сураптыр. Торпок канчанчы торпок, ака? Торпок канчанчысы? Сегизинчи. Сегизинчи. Эркек окшойт, а? Эркек торпогу? Эркек. Торпогу эркек. Сүтү канча берет атат? 6 литр сүтү бар экен. Ол аябай чоң уй бар экен, ошонун баасын билип беребиз, канча болуп атышын. Уй канча экен? 100 000 сом дейт. Тартпай турбай. Базар канча сурады? 65-70 миң сом сурап атыптыр. Муну торуп канчанын тууган уй? Ага. Канчанын тууган уй? Алтын тууган уй экен. Могу көрүп турсаңыз, жели эми аябай чоң. Сүттү канча берет экен? Болот. Жакшы жогондо бир челек сүт берет экен. Ака, эне бала канча экен? 70 000 сом дейт. Базар канча сурады? Примерно 60 000 сом баа болуптур. Торпок экинчи, үчүнчү? Үчүнчү торпогу ургачыбы? Торпок эркек экен. Азыр жан башынан көрсөтөйүн. Сүттү канча берет? 3-4 литр сүтү бар экен. Булажан канча экен, ака? 45? 55 000 сом болуптур. Базар канча сурап атат? 45 000 сом баа болуптур. Тууган туй элекпи? Бозбу? Туй элек, бирок боз экен. Уй жакшы, бою бийик. Ургач торпо тур канчадан? Мынасы 38. Мына үчөө 38ден. 30дан. Наргысычы, эко? Мына 36, мына да 38. Могу чекедеги 36 000, бул 38 000. Качан баа болушту? Оптум сурадыбы? Мындан сурап атат, сурап атат. Канча сурады? Сурасаңыз өзү. Канча сурадыңыз, ака? Торпокту? Мунанын 2000 берип атат. 32 000 сом сурап атыптыр. Мына экен тартып эле болот экен. 32 000 сурап атыптыр. Могулар канчадан суралды, ака? Муну 34 000 сом сураптыр. Могуларычы? 29, 28ге чыктыбы? 25. А булар 30 кем бар, э? 25тен сурадыбы? Сурай элекпи? 25тен эм сурай элек экен. Бирок торпоктор баары эле жакшы. Шарт айтпай атат. Алты баш торпок бар экен. Могул жерде бука кармалып турат, баулуп атат. 60 000 сом, 65 000 сомдо кармап атат бээси. 55 000 сом баулуп атыптыр, бербей атат. Жашы 1,5, 1 жашар бука. Мына көрүп атасыңар. Бирок эти бука экен. Бар жерде таанымал. Bunun faydasına bir tek aldım. Bravo. Бортко коюлган акчалар! Чоң утуштар! Тез арада төлөмдөр! Ишенимдүү букмекер!